Президент Садыр Жапаровтун мурдагы өлкө башчыларын чогултуп Дубайда жолугушу өткөрүшү Кыргызстанда катуу талкуу жаратты. Алардын айрымдары булардын ынтымакка келиши өлкөгө кандай пайда алып келмек эле деп сындашса, кээ бирлери кубаттады. Биз азыр Жогорку Кеңештин депутаттарынан бул тууралуу пикирин сурап көрөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Негизи президенттердин жолугушуусу Кыргызстанга канчалык пайдасы бар жок экенин билбейм, бирок ар бир буга чейинки президенттердин кетирген катасы ошону эске алып жүрүш керек. Президенттердин буга чейинки кыргыз мамлекетине болгон, кыргыз элине болгон мамилесин, ошолордун үй бүлөлүк башкаруудан кийин элдин кандай буга реакция бергенин, мындай азыркы алып барып аткан бийликке же болбосо иштеп аткандарга бул мындай өзүнчө бир сабак дагы болот да. Эми ошолордун катасын кетирбеш үчүн ошо буга чейинки президенттер ар бир кетирген каталарды мындай айтып берүүсү дагы эми пайда беребе бербейби ушундай да. А деги эле сиз бул жолугушууга кандай реакция кылдыңыз? Эми бул жолугушуу эми бул президенттер бирисин кетирип бириси келген президенттер булар өздөрүнүн жеке маселеси, өздөрүнүн жеке таанышы, булар эми бири бирин кечиришеби, кечиришпейби булардын өзүнүн жеке өзүнүн иши маселеси да. А бирок эң негизгиси кыргыз мамлекетинде жашаган биздин кыргыз элдин буга чейинки ошоларга кылган кыянаттыгы же болбосо кыргыз элинен жалпы баардык кыргыз элинин ырыскысына кол салып ошоларды бүгүнкү күнү Кыргызстаныбыздагы бала бакча жетишпеген, мектеп жетишпегендиги мамлекетибиздин экономикасы түшүп кеткендиги үчүн ошону эл кудай кечиреби, эл кечиреби бул башка суроо да. А негизи эле ушул жалпы элдин атынан бир эле киши мындай кечирим берип коюу кандай болуп калат? Бул эми мен айтат элем, азыркы Садыр Нургажиевич бул өзүнүн жеке өзүнүн президент катары бир өзүнүн бир айкөлдүгүн көрсөтүп буларды бири бири менен жолуктуруп кечирим суратып коюш бул мындай адамдык сапат. Мен ошого айтып атпаймынбы, буга чейинки элдин ырыскысына кол салганы боюнча же болбосо кудайдын астында же элдин кечирет кечирбеш үчүн буну эч кимибиз мындай буга биз жооп бере албайбыз да. Себеби бир топ деген азыркы экономикабызга залакасын тийгизген. Ошондо сиздин байкооңузда булардын жолугушуусу жеке эле мамилелер, ал эми элге эч кандай тиешеси жок мамлекетке. Мамлекетке эч кандай тиешеси жок да. Мамлекет үчүн мен айтат элем, ушу азыркы президенттердин баардыгы угуп атабыз, көрүп атабыз э, миллионер, миллиардер болуп кеткен да. Ушулар элден кечирим сураш үчүн бир чоң суммадагы акчаны алып келип бул мамлекетке элимен кечирим сурайм, ушул мамлекетибизге ушунча бир 100 мектеп мен куруп берейин, 100 бала бакча мен куруп берейин деген бир предложение менен келсе анда бул эл ошондо кечиреби кечирбейби бул анда бир башка нерсе болот эле да. Негизи мен өзүм ойлоп жүрчү элем да, президенттердин баардыгы жолукса жакшы болот эле депчи. Себеби ушундай түйүлүп калган проблемалар көбөйүп кеткен да. Ар бир президенттин өзүнүн баягы регионалдык колдоочулары бар, өздөрүнүн баягы карьераны кошо жасаган колдоочулары бар, бизнестери кошо болгон колдоочулар бар. Ошондуктан бизде баягы биримдик жок болуп негизи экономика дагы өнүкпөй баратат. Бир президент жетишкен бир жакшы нерселер болсо экинчи президентке өткөрүп бербейт да баягы. Ошентип эле ортодон келип эл кыйналып атат. Канча жылдан бери биз 30 жылдан бери алдыга баспай атабыз. Себеби мен деп эле ар бири өзүнүн баягы тагын бербестен баягы өзүнүн оюнда ушинтип жүрүп атышат да. Кайра келем, кайра менин ставленниктерим келет деп эле баягындай
жакшы эмес көрүнүш болуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул кадамды абдан колдош керек. Биздин президент жасаган бул кадам туура кадам, себеби бул экс-президенттердин артында топтор турат. Эгер де экс-президенттер бир-бири менен чынында эле өзүн бир-бирин кечирип, чын жүрөктөн баягындай стабилизация кылабыз өлкөдө дей турган болсо, бул өтө чоң жакшы жөрөлгө болот. Себеби бизге канча биз азыр четке да чыгып атабыз, бизге инвесторлор келбейт. Это жок, силер эртең мынол президенттиңер төңкөрүш жасайт, мынол президенттиңер төңкөрүш жасайт деп алар карап турат да. Андыктан бул ошол эл аралык саясатта аябай чоң мааниси бар. Эгерде булар чынында эле ушул адамдар бири-бирин кечирип, туура ак ниет менен эл үчүн ойлосо бул абдан жакшы. Ошондо сиздин пикириңизде бул жолугушуунун аркасында эгер булар ынтымакка келише турган болсо, Кыргызстандын экономикасынын өнүгүшүнө кошкон салым болот. Бул абдан жакшы болот. Бизге инвестициялар келет. Анда абдан жакшы болот. Бул туруктуу өлкө деп инвестициялар, инвесторлор келе баштайт. Мен буга ишенемин. Эми президенттердин жолугушуусу негизи мындай ниет туура болгон. Азыркы өлкө башчылары тарабынан журт башчыларынын ниети туура болгон. Себеби дегенде ар бир мамлекет башчы ушул аркада тарыхты мындай түздөп жана баягы жомарттык менен баарын башын бириктирип ынтымакка, биримдикке чакыруу ниети болгон. Эми ал жердеги жыйында кандай маселелер көтөрүлгөн белгисиз, бирок негизги мындай демилге туура болгон. Себеби биз качан ушу хандарыбыздын ордуна койгондо жана буга чейинкилерди кылмыш кылган кылмыш кылды деп тазасын таза деп мындай ачыкка чыгарганда жана алар дагы элинен жалпы кечирим сурап каталарын кетирген жерлерин мойнуна алып артыкчылыктар айтканда гана мындай чындык ордуна түшөт деп эсептейм. Ал эми мындай жигитче жолугуп мамлекеттин келечеги үчүн уюткулуу бир биримдик үчүн болгон жыйын мындай туура болгон деп айтсам болот. Кайсы себептен ишениш керек же ишенбеш керек? Бул жерде демилгени азыркы иштеп жаткан президент көтөрүп тиги бешөө колдоптур. Андан кийин сөздүн баардыгы ушул ынтымакка, билимдикке, элди биригүүгө чакырган эле сөздөр болуптур деп биз окуп атабыз, угуп атабыз. Калган маалыматты силерден артык мен билбейм. Силер билишиңер керек. Сиздин пикириңиз алардын жолугушуусу. Жеке менин пикирим, мен ар дайым билимдикти, ынтымакты даңктап, сактап жүргөн инсан катары мен ойлойм, бул жолугушуу туура. Мындай жолугушуу болуш керек. Бул жерде эч кандай мындан бир мандем чыгарбаш керек да. Себеп дегенде мен бүгүн эртең менен кирип келе айтып эле бир ушул сыйлуу баягы ыйман жолунда жүргөн киши менен сүйлөшсөм, ал айтат, намаз окугандан дагы, ажыга баргандан дагы эки адамды элдештирип бириктирип койгон бий экен. Мен жашоом ошондой. Мен дагы кайда жүрбөйм, бирөө жарым кишини түшүнбөстүккө алып кетсе же бирөө жарым бири бири менен сүйлөшпөй калса, ошолорду ынтымакка чакырууга аракет кылам. Бул менин жеке оюм. Мен ар дайым бул оюмду кармагам. Бакиевдин Кыргызстанга келишин колдойсузбу же колдобойсузбу? Эми аны мен юристмин да, аны сот аркылуу сүйлөш керекпи дейм. Бирок Бакиев аркылуу чыгарылган өкүмдөрдүн баардыгы, юрист катары айтайын, ал мыйзамсыз, анын катышты жок. Бизде мыйзам бар, эч күрдеги айыбы өзүнүн катышуусунда угулуш керек. Айыбы угулуп качып кеткен болсо, андан кийин сырттан соттосо болот. Эми бул биздин мамлекеттеги сот системасы буга кандай көз караш менен карайт, мен ага кепилдик бере албайм. Эгерде келип өзү айтып жүрбө, мен эл аралык соттобу же кайдабы соттошконго даярмын. Келип сотто көп жоопсуз калган суроолорго жооп берип кетсе жакшы болмок. Бакиев өз жазасын Кыргызстандагы түрмөдө гана жазасын өтөш керек дегенге кошуласызбы же кошулбайсызбы? Бакиевдин мисалы үчүн биринчиден мен айттым го, мыйзам катары күнөөсүн далилдеш керек. Бирок президент катары ошол күнү болгон
окуяларга да ал түздөн-түз жооп берет. Бирок аны мыйзам катары далде беришти. Анан ар бир экс-президент өзүнүн версиясын айтып атат да жолугушуу боюнчачы. Сиз кимисине көбүрөөк ынандыңыз, ишендиңиз? Мен билбейм кимге ишенеш керек. Мен бирөөнө ишенбейм. Акиевдин Кыргызстанга келишин колдобойсуз да, туурабы же колдойсузбу? Андай эмес туурабы. Акиевдерге кааласа келебит. Бирок кылмыш ишине караш керек. Өкүмдү караш керек. Ошол эле Аскар Акаевди эмнегедир силер журналисттер, айрымдар бир гана Бакиев жөнүндө эле сөз болуп атат, андай эмес. Март 2005 жылы бийлик алмашканда кан төгүлгөн эмес. Апрель 2010 жылы убактылуу өкмөт бергенде 80 киши каза болгон. Ушул 80 кишинин баарын Бакиевге жазып койгон да. А бирок ким автомат кармаган, ким курал колдонгон мен өз көзүмөн көрүп турам да. Бак тараптын эки тараптан болгон. Ошондуктан ал тергөө аягына чейин жетиш керек. Боспиекте кыргылга окшоп ат тыштаган биздин жарандарыбызга ким жооп берди? Кайсы президент жооп берди? Ушул залда депутаттар чырылдап айтпадыбы? Токтот, токтот, Азимбекти чыгарма, камакка калба. Эл мени тамашалабы деп айтпадыбы ал кишилер? Ал кишилер өлүп кетти. Эмне үчүн Аскар Акаевди таптыбыз да? Кимдин башкарган жыйынтыгында миллион калкыбыз чет жакта иштеп атат, экономиканы талкууланды. Мен башкарган бөлүм. Жок. Ошондуктан тарыхый баа бериш керек. Мүнчө албетте түрмөгө камалыш керек деп айткан жерим жок. Бул ар бирөөгө биз коомдук кандай баа беришибиз керек. Качан гана эл кечиргенде ушундай айтат. Бир да президент кечире албайт. А бир бири менен жарашса жараша берсин, саунага барса барсын. Камак ишти ичсин, маселе жок. Деги эле булардын өз ара ынтымакка келиши өлкөгө кандай пайда алып келет? Өз ара булардын ынтымакка келиши өлкөгө кандай пайда алып келет? Эч кандай пайда келбейт. Бул кичине плюс азыркы президентке бериш мүмкүн. А элибизге эмне Аскар Акаевич менен Бакиев жарашты дегенден эмне өзгөрүп кетет? Алардын ортосунда тиреше болгон эмес. Бир гана тиреше президенттердин ортосунда бул Сооронбай Жээнбеков менен Алмашка Шаевичтен болчу. Калган президенттердин арасында тиреше болгон эмес. Анан айтып кетейин, мисалы үчүн Роза Исаковна Сооронбай Шариповичти статус экс президент деген макамды туура эмес берилген. Ал жерде бир киши эсепке кетет. Талант Мамытов болуш керек. Себеби октябрь 20 жылы ал президенттин милдетин аткарып премьер министрлик кызматка депутаттар бекиткен Садыр Жапаровго буйрукка кол койгон. Жарлыкка. Демек аны да чакырыш керек болчу. Ал деле капачылыгын айтыш керек болчу. Тааныштарды айтып бул жакта турган киши болсо кучакташ керек. Ошондуктан мен жеке пикирим ал эч кандай жөнөкөй элдин тагдырына айылда жашап аткан элибизге эч кандай зыяны да жок, пайдасы да жок. Ал эми уюштурган кишиге саясий кандай упайлар бериш мүмкүн? Кадам деп билем. Биздин урматтуу президентибиздин бул кадамын мен ушунчалык бир эрктүү, айкөлдүк сапатын баалагандай сездим өзүм. Эми кандай болбосун биздин ушул күнгө чейинки 30 жыл аралыгындагы президенттерибиз убагында ар бир урматтуу болгон. Эми адамдык сапат менен ар кимдин кемчилиги бар, ар кимдин плюс минусу бар. Бирок эгерде мыйзам буза турган болсо, мыйзамдын алдында ар бири жооп бериш керек. А бирок эми ал жерде баягы уголовный жумуштары барбы, иш козголгонбу, кандай болбосун ар ким мыйзам алдында жооп берет. А бирок буга чейинки биздин урматтуу президенттерибизди чогултуп бир столго олтурган бул өтө чоң эрдик. Бул анча мынча кишилердин мындай колунан келе бербеген жагдай десем деп бааладым да мен. А бул жолугушуу президенттер келе берсе болобу ошондо? Эми эгерде келе турган болсо мыйзам чегинде жооп берип кандай күнөөсү болгон болсо мыйзам чегинде жооп берип туруп эми албетте мисалы ар бир адам келгенге акысы бар да.
А бирок эми өзүнүн кылган, жасаган кылмышына жараша жооп берет. А бул жолугушуу Кыргызстанга кандай пайда алып келет? Президенттердин өз ара ынтымакка келиши, кыргыз экономикасынын өнүгүүсүнө салым кошобу? Эми мындай да, бул жерде бизде кыргызча менталитет болгондон кийин, кандай гана болбосун, ушул Кудайдын бир кары түшкөн, Кудайдын бир мындай тандаган пендеси президент болот да. Убагында бардыгы бар ар бир эле президент урматтуу болуп жүрбөдүбү? Анан эми бир столго олтуруп, бир дасторкондо олтуруп, жүзмө-жүз олтурганы бул албетте мисалы бул жакшы жакка гана мүнөздөшүбүз керек да. Өлкөгө кандай пайда алып келет? Эми өлкөгө кандай пайда алып келиши ал экинчи маселе. Мисалы буга чейинки президенттер өздөрүнүн жумуштарын жасаган, өзүнүн жумуштарын аткарган бардыгычы. Убагында ким канчалык пайда алып келди, канчалык зыян алып келди, аны өзү убакыт көргөзөт. А бирок ушул күндө алар жалпы мисалы бири-бири менен душман болуп, бири-бири менен кырылышып, эки жаат болуп олтургандан көрө бир столдо олтуруп, мындай тең ата сүйлөшкөнү бул жакшы эле көрүнүш болуш керек. Жолугушуу боюнча экс-президенттердин баары өзүнүн вариантын айтып атат да, сиз кимисине көбүрөөк ишендиңиз, сынандыңыз? Эми ал жерде мен анысына бунусуна ишенгидей мен укуктук баа бере албайм, бирок менин өзүмдүн байкашым боюнча эми ал жердеги болгон эми ак ийиле тысынбайт дейт да. Мисалы баарысы эле айтып атпайбы, биз олтурдук, азыркы урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин айткандарын колдоп бердик, аягына чейин олтурдук деп бир эки үч ошол эле Аскар Акаевич айтты, Сооронбай Шарипович айтты. Эми көпчүлүккө ишенебиз да албетте. Бакиев жазасын Кыргызстандын түрмөсүндө өтөшү керек дегенге кошуласызбы? Эми эгерде мыйзам алдында жооптуу боло турган болсо, албетте мисалы ар ким биздин мамлекетибиздин мыйзамдарынын алдында жооп бериш керек. Столдо чай ичкен бул аябай жакшы иштейм. Бул жеке менин пикирим. Сиздин сөзүңүздөн Бакиевдин Кыргызстанга келишин колдойсузбу же колдобойсузбу? Мен Бакиевдин Кыргызстанга келишин колдойм колдойм деп айта албайм, себеби деген эл чечет. Биз кимбиз депутат? Мен жалгыз депутат эмесмин да. Мени эл шайлаган үчүн мен депутат. Эл ою кандай болсо ошондой болот. Мына Аскар Акаев деле келди, туурабы? Эл башында ар түрдүү кабыл алды, но туура түшүнүштү. Мен ойлойм, ар бир Кыргызстандын жараны, ар бир Кыргызстандын жараны экс президент болбой эле койсун. Мындай мен жакында мына биздин Россиядагы жарандадарыбыз түрмөдө отуруп, тиги согуш болуп аткан жерден каза болуп сөөгүн алып келишти. Ар бир Кыргызстандын жараны Кыргызстанда коюлууга, ушул жерде жашоого укугу болуш керек. Мыйзам бузган болсо соттун астында жооп берсин. Соттун астында жооп берсин, соттун чечими чыксын. Бирок мен ойлойм, не то что президенттер, ар бир жаран укугу бар. Ушул жерден кыргыз болгондон кийин, Кыргызстандын жараны болгондон кийин. А деги эле ушул президенттердин өз ара кечиришип, өз ара ынтымакка келиши өлкөгө кандай пайда алып келет? Мен ойлойм, аябай жакшы пайда алып келет. Кайсыл жагынан? Мисалы ар бир президенттин өзүнүн тарапташтары бар. Биз каалайбызбы, каалбайбызбы, мен мисал катарайын, менин беш балам бар. Беш баламын характери ар түрдүү. Ар түрдүү вкустары бар. Бирөөнө ак свет жагат, бирөөнө кара свет жагат, бирөөнө кызыл свет жагат дегенде, ар бир биздин калкыбыздагы ар бир президенттин жаккан ар бир президент жаккан тарапташтары бар. Значит, бизде эмне болот? Ички тирелеш пайда болот. Илгертеден бизде түптөлүп калган, сен тигинин кадрысың, сен мунун кадрысың, а бул тигинин кадры. Мамлекет кызматында иштей турган адамдар дагы бир ар бир адам иштей бербейт да, туурабы? Анан ошол бир президенттин малында иштеп калган болсо азыркы чейин айтат, бул тигинин кадры эле, тигинин малында кызматка келген. Мен ойлойм, кудай буйруса мына президентибиз экс президенттердин баардыгын топтогон аябай жакшы болду. Ушундай маселелер, ушундай проблемалар бизде эми жок болот. Эми мен билбейм максат кандай болгон, бирок максат боюнча элди бириктирүү боюнча деп атышат. Бирок бул жерде эң негизгиси эл башкача кабыл алды. Бул Бакиевдерди реабилитациялоо кылуу боюнча. Менимче Бакиев бул жерге келбеш керек. Себеби соттун чечимдери чыккан. Ал мына канча киши каза болду, менимче
президент кечирсе дагы эл аны кечирбейт. Ушул жолугушуу боюнча экс-президенттер ар бири өзүнүн вариантын айтып жатпайбы? Анан сиз кимдин вариантына көбүрөөк ишендиңиз? Ой, азыр саясатчыларга ишенич жок да. А, деги эле бул президенттердин өз ара келишип, бири-бирин кечиришкени өлкөгө кандай пайда алып келет? Жок, бири-бирин кечире берсин, бул жакшы, мейли. А, бирок эл кечиреби, ошону биз караш керекпиз да. Мисалы Аскар Акаевден баштап канча тоно коррупция, үйбүлөлүк башкаруу канча болгон. Анын Бакиев учурунда анын баласы канча биякта кылмыш аракеттерди кылган, анын байкеси, анын башка туугандары эми кантип ошону кечирет? Эл кечирбейт да. Бакиев жазасын Кыргызстан түрмөсүндө өтүшү керек дегенге сиздин көз карашыңыз кандай болушуңуз? Өтүшү керек, бирок менимче ал азырынча келбейт го. Келбейт. Келе албай калат азыр. Ал боюнча менимче Атамбаевден сураш керек кандай болду. Себеби бул маалымат жок, эми Атамбаев тарапташтары эмес, мен ачык эле айтсам маалымат менде жок. Жок, ошол айтып атпайбы. Мен айтып атпаймынбы сизге, тарапташ деп мен эми чалып атамбы, баратамбы, мен даже билбейт экенмин ал боюнча. СДПК боюнча депутаттар көп эле болчу, 26 киши болчу да. Ну, в том числе и я, и все. А что? Ну, мен кактан билем аны, болду, может, болу элек аны. Кактан мен билем. Аны так эч ким айтпаса, бир киши эле айтса эле биз анын ишине эрешпи? Эми мен кичинекей бала, мен кичинекей бала. Жок, сиз суроону бердиңиз. Не, вы же вопрос задали, все, хватит. Вы, а то как это, кто-то вам сказку рассказал, вы сидите, верите. Я же тоже не маленький же. Президент сказку рассказывает. Да, Гимбилет, я откуда? Бул эми буну эки жактуу карап атышат, бизде бар го эме деп. Медалдын эки жагы бар дегендей. Биздин жанагы президенттин аябай жакшы сөзүн мен дагы колдойм. Султан сөгүн курдобойт деген. Биз ханыбызды кандай кемчиликтерди кетирдиби, канчалык мамлекеттин өнүгүшүн артка тартып, канча адамдарга ушундай жабыр, ушундай бир трагедия алып келдиби. Бирок ошого карабастан ал Кудай сүйгөн султан бизге президент болду, бизди башкарып турду. Ошон үчүн бул кадамды мен туура деп эле баалайм. Себеби ошол бизден кеткен президенттерибиз талаада сөөгү калбаш үчүн ошолорду бизге кайрып алып келүү жөнүндө сөз деле болгон жок, бирок ошолорду ынтымакка келтирип бизде ата бабаларынын жерине кайра келгиси келип атат алар. Бирок ошого карабастан мыйзам ченемдүү болсун деп президентибиз бул маселени арткага сүрүп азыр ынтымакчылыкка гана чакырган жолугушуу болду деп ойлойм. Мындай караганда кыргыз өзү айкөл жомарт эл болобуз. Дайыма ушундай кечиримдүү, ошол кечиримдүүлүк менен элди ынтымакка чакырайлык, бөлүнбөйлүк деген ниетте болду. Мунун негизги пайдасы эле ушул ынтымакчылыкка чакыруу. Ушул жерде кыргыз элинин ичиндеги тарапкерлерин ынтымакташтыруу максаты болду деп ойлойбуз. Негизи Садын Ургожоевичтин аракети туура, анткени журт башы болгон соң элди ынтымакка, биримдикке чакырыш керек. Ынтымак болмой сайын ийгилик болбойт. Аракеттер туура, бирок мыйзамдуу жагы бар, ал жөнүндө да маселе айтылып атат. Бул козголгон кылмыш иштер, анан аталган кылмыш иштер боюнча жабырлануучулар да бар. Алардын пикирин да угуш керек албетте. Мыйзам чегинде чечим кабылдалыш керек. Негизи эле ушул сиздин кесиптештериңиз дагы бизге берген маалыматында айтып кетишти. Бул алты президенттин мурдагы. Арасында сиз дагы болушуңуз керек эле деп, себеби убагында сиз дагы президенттин милдетин аткаруучу болуп өлкөнү башкарып турдуңуз да. Бул жагдай сизди кандай мындай таарынткан, капа кылган жокпу? Жок, анткени бул жеке жанакы президент статуска ээ адамдар катышкан. Ал эми мен парламент тарабынан президент жоктугуна байланыштуу убактылуу президенттин милдетин конституциялык талаптарына ылайык аткаргам. Уруза Отунбаева деле ошондой сиздей эле милдетти аткарды беле же анык башкача беле?
Эми Роза Исаковнадан билбейм. Негизи Роза Исаковна боюнча өзүнчө конституцияда белгиленген, кийин ошол кезде кабыл алынган конституцияда көрсөтүлгөн жана референдумдан өткөн. Ал эми мен өзүмдүн милдетимди конституциянын талаптарына ылайык аткаргам. Вактылуу аткарып, анан мыйзам чегинде өткөрүп бердим. Ошондо сиз конституциялык талапка ылайык президенттик милдетти аткарып турдуңуз убактылуу. Албетте. Ошондо бул жолугушууга дагы сиз дагы чакырылышыңыз керек беле? Эми ал жөнүндө айта албайм. Анткени зарылчылыкка жараша. Бирок дайым өзүм болгон, өзүм оюму айтып келгем. Азды айтам. Негизи ой максат туура. Анткени жалпы ынтымакка келмей сайын эч качан ийгилик болбойт. Булардын өз ара кечиришип ынтымакка келишинен өлкөдө кандай ийгилик, кандай жетишкендик, кандай пайда болушу мүмкүн? Балким саясий чыңалуулар токтошу мүмкүн. Албетте. Саясий ынтымак болгон соң кандайдыр бир араздашуу, тирешүүлөр токтойт болуш керек. Мен башка нерсеге көбүрөөк баса белгилеп айтып кетет элем. Биз укуктук өлкө болгондон кийин бизде конституцияда ачык жазылып турат. Мыйзамдын алдында баардыгы бирдей деп. Демек ар бир адамдын маселеси сот тарабынан каралат. Демек ошол соттун кандай чечим кабыл алат соттор? Кандай тиги бул кылмыш боюнча чабыркаган адамдардын пикири дагы өтө мааниге, аны соттогу эске алыш керек. Бир мыйзамдуу жол менен гана чечилүүгө тийиш деп эсептейм. Жолугушуудан кийин ошо мурдагы президенттер өздөрүнүн билдирүүлөрүн таратты. Сиз кимисиникине ишендиңиз? Атамбаевдинби, Жээнбековдунбу? Мен ал жерде болгон эмесмин, ошондуктан бир нерсе деп бул боюнча комментарий бере албайм.